Саламатсыздарбы, урматтуу бизнес партнерлор! Мен Карагулова Жылдыз, Фаберлик компаниясынын консультанты болом. Сиздер менен мен бүгүн видеону YouTube каналыңыздарга кандай жүктөйсүздөр, ошол боюнча кыскача видео тартайын деп атам. Ал үчүн биз мына өзүбүздүн YouTube приложениябызга киребиз. YouTube приложениябызга киргенде бул жактагы оң бурчтагы өзүбүздүн значогубузду басабыз жана мына «Мой канал» дегенге киребиз. «Видео» дегенди басабыз. Ой, главныйдан туруп эле могул жердеги өзүнчө видеонун значогун басабыз. Бул жерден мына галереябызга түшкөн жанагыреки видеону монтип белгилеп, бул жака заголовкасына «Крем для торта» деп, «Быстрый крем за 3 минуты», допустим да, ушинтип жазып, могуну бул стрелканы басып, загрузка кылсаңыздар болот. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Сиздер менен мен, Карагулова Жылдыз, Фаберлик компаниясынын консультанты болдум. Эмки видеолордо көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.